5-күн. Бүгүн жаңы күн. Бүгүнкү күндөн баштап мен байкагыч болом. Ийгиликтүү адамдар башка адамдар менен эмнеси менен айырмаланарын билиш үчүн ийгиликтүү адамдардын жашоосу жөнүндө окуйм. Мен түшүнөм, алар эрки, чыдамдуулугу менен айырмаланышат. Алар тагдырдын сыноосунан жүрөктүүлүк менен өтүшөт. Мен дагы өзүмдүн так ошондой эрктүүлүккө, чыдамдуулукка тарбиялайм. Мен түшүнөм, имаратты куруш үчүн кирпич, цемент, темирди колдонушат. Жана бул материалдар чыдамдуу болуш үчүн сыноодон өткөрүлөт. Ошондон кийин гана специалисттер аларды колдонууга кеңеш беришет. Ошондой эле биздин эркибизди, мүнөзүбүздү курчутуш үчүн жашоодо сыноолор болуп турат. Бутылканын үстүнө кечке суу куя албайсың. Ал сыртынан агып калат. Адам деле ошондой. Көбүрөөк алыш үчүн руханий жактан өнүгүп туруш керек. Өзүнүн билим деңгээлин көтөрүп туруш керек. Эгерде адам чоң нерсеге жеткиси келсе, эрктүүлүк жана чыдамдуулук менен кечээкүдөн бүгүн көбүрөөк нерсе жасашы керек. Ийгиликтүү адамдар башкаларга караганда бир кадам көбүрөөк жасашат. Эгерде керектүү адамдар менен жолугушу керек болсо, алар жок дегенде бир кезигишүү көбүрөөк жасашат. Мен дагы ошондой болом. Анткени менде кыялым жана максатым бар. Мен ийгиликке умтулам. Бүгүндөн баштап мен түшүнөм. Ийгиликке карай жолдун ачкычы бул эрк. Баштаган ишиңди аягына чыгаруу үчүн эрк керек. Эң жакшы нерсени тандап жана ага жетүү үчүн эрк керек. Жана өзүңдүн күчүңө, өзүңдүн кыялыңа ишенүү керек. Жада калса колуңан келбей атса дагы ишенүү керек. Эч кандай шанс калбай калса дагы ишенүү керек. Алдыга бас деп эрк гана айтат. Мен эркти тандайм. Ар дайым жана башкалар балким кыялына бир кадам калганда токтоп калса, мен токтобойм. Бүгүндөн баштап мен эрктүүлүктү тандайм. Мен эрктүү адаммын. Дайыма оор моменттерде жетишет, токто, баары бир сенин колуңан келбейт дешсе дагы мен аракетимди токтотпойм. Жана өзүмдүн жашоомду жок дегенде 1% жакшыртыш үчүн пландагандан да көбүрөөк иш кылганга өзүмдү мажбурлайм. Ар бир күнү кечеги күнгө караганда аз да болсо көбүрөөк жасап турам. Мен өзүмдү күчтүү кылам, өзүмдү эрктүүлүккө тарбиялайм жана иш аракетимди кылам. Күндөн күнгө мен кечээкүгө караганда бир беттен көбүрөөк китеп окуп турам. Күндөн күнгө мен бир кадамдан көбүрөөк жасайм. Бул менин эрктүүлүгүмдү машыктырат. Менин жашоом оор болуп калса да, мен иш аракетимди кыла берем. Көбүрөөк жасаганга аракет кылам. Анткени иш аракет гана жыйынтык берет. Коюлган маселелер, пайда болгон көйгөйлөрдү иш аракет аркылуу гана, эрктүүлүк тарбиялоо аркылуу чечет. Мен эми билем, жашоомдогу ийгилик менин эрктүүлүгүмө көз каранды. Жана эрктүү адам болуп баратам. Убактылуу умтулуу акыркы жыйынтык эмес. Алар адамды токтотпош керек. Ар бир токтоп калуу бул жеңилүү. Токтоп калганга болбойт. Жашоо кээде саз сыяктуу, токтоп калсаң, саз сени соруп кетет. Алдыга гана жылыш керек, ошондо гана жеңесиң. Жеңиште эрктин күчүнөн жана максатка жетиш үчүн талыкпастыктан пайда болот. Мен өзүмө ошондой эрктүүлүктү тарбиялайм. Мен эрктүү адаммын. Мен өзүм эркмин. Мен эрктүүлүктү тандайм. Ар дайым менин жалкоолугум, муну эртең эле жасаса болот деп айтканда мен өзүмдү бүгүн жасаганга мажбур кылам. Ийгиликсиз адамдар эртең ийгиликтүү болгусу келишет. Бактысыз адамдар эртең бактылуу болгусу келишет. Бүгүн утулгандар эртең уткусу келишет. Алар кыймыл аракетти кийинкиге калтыра беришет. Мен өзүмө аракетчиликти жана эрктүүлүктү тандайм. Ошолор гана ийгиликти камсыз кылышат. Мен эрктүү адаммын. Мен ден соолугума кам көргөнгө эркимдин күчү жетет. Мен окуганга эркимдин күчү жетет. Мен өзүмдүн рухумду Кудайга жалынуу менен күчтөндүрөм. Үй бүлөмө, ата-энеме кызмат кылуу үчүн аракет кылып жана алган билимдеримди максатыма жетүү үчүн колдонуу үчүн мен өзүмдүн эрким күчтүү. Мен өзүм эркмин. Так ошол ийгиликтин пайдубалы. Жана улам жаңы минуталар менен эрктүү адам болуп баратам. Мен өзүмө күчтүү эрктүүлүктү жана
чыдамдуулукту тарбиялап атам. Жана булар мага жаңы дат болуп калмайынча бул сөздөрдү күнүгө 3 жолудан кайталайм.